Мына облус спорт комитети аябай сонун иштеп атыптыр чынындачы. Мына патриоттук сезими да бар экени ушул жерден билинип турат да. Башта көп спорт залга кирсең эле, ушул дүйнөлүк, башка башка элдердин спортчулары сүрөттөрү илинип турчу эле да. Мына азыр биздин өзүбүздүн дүйнөнү дүңгүрөткөн балбандардын, мушкерлердин сүрөттөрү илинип, мына аябай сонун. Буну көргөн биздин жаш жигиттер, жаш балдарыбыз ушуларды Кыргызстандан анча мынча мындай көрүп калганда дагы аябай чоң бир дем болот да, мен да ушулардай болсом деп. Мына өзүбүздүн кыргыздан деле ушундай дүңгүрөткөн, дүйнөнү дүңгүрөткөн мыкты спортчулар, инсандар чыкса болот экен деген түшүнүк мындай негиз менен болот да. Мына Мунарбек, Жоламан, Эрназар, Акжол Махмудов, Айсулуу Тыныбекова, Мээрим Жуманазарова, мынакей Канат Бегалиев деген, мына бүт мына ушул жигиттерибиз турушат. Мына баардыгы кыргыздын намысын коргоп келет. Биздин облус спорт комитетин жетектеген ошо чыныгы патриот жетекчи экен, Айбек деген мырза. Сонун, аябай сонун. Ушундай жетекчилер көп болсо жакшы да.